Ат Башы районундагы Кара Суу айыл аймагына тиешелүү Шамбет каналын оңдоо жумуштары башталгандан бери жумушчуларда тыным жок. Курулуш иштери жалпы элдин колдоосу жана каражатты үнөмдүү колдонуу максатында ашар жолу менен жүрүүдө. Учурда эң негизгиделген казуу жумуштары аяктап, бетон куюу иштерине даярдык башталды. Бул канал Четкелтебик каналынан бөлүнүп, Кара Суу айылына сай менен келет. Буга чейинки канал. Башынан bir 5 куб, 6 куб суу сайга келет дагы, бизге жерине келгиче уже 1 куб эле суу калат. 2 километр 670 метр жер техника менен казылып, адамдардын кол күчү менен уже тазаланып, бетон иштерине уже даярдалып уже аягына чыгып калдык. Жаңы проект экен, жаңы канал салып, трапеция канал кылып, жер жумуштарын аткарып атабыз. Жылдан жылга кургакчылык болуп, да суу маселеси көбөйүп бараткан. Эми бул аябай жакшы проект болуп атат. Шамбет каналы Советтер Союзу ыдырагандан бери элдин күчү менен тегерек чети оңдолуп келгени менен айдоо жерлерин сугарууда суу жетпей, дыйкандарды бушайманга салып келген. Себеби каналдын суусу сайдагы арык менен кетип, жоготуу көп болчу. Эми негизги көйгөй чечилип, сайдан анча алыс эмес жерде каналдын суу өтүүчү лотогу курулууда. Азыр долбоор боюнча 11 километр канал ашар жол менен курулуп атат. Республикалык бюджеттен 15 миллион акча каражаты бөлүнүп, бүгүн жумуш кызуу жүрүп жатат. Курулуштун сапатын көзөмөлдөө, тендердик ишин жүргүзүү жана каржылоо иштери Ат Башы райондук суу чарба башкармалыгына милдеттендирилген. Курулушка 40тан ашуун жумушчу жана 2 атайын техника тартылды. Азыркы күндө эң основной 2670 гектары, 70 метри жер жумуштары жасалып бүтүүдө. Кудай буйрса бүгүн кечке чейин 2670 метр бүтөт. Мындан сырткары бул канал өсү 6 километр болчу. Бүгүнкү күндө 11 километрге дагы долбоорлонуп жатат. Белгилей кетсек, Шамбет каналы мурда Кара Суу айылынын 875 гектар жер аянтын сугарса, оңдоп түзөөдөн кийин Кара Суудан тышкары Кара Булуң айылынын айдоо жерин кошуп, жалпы 1200 гектар жерди сугат суу менен камсыздайт. Айжамал Болот кызы, Норус Абылаев, Ала Тоо 24, Нарын облусу.